Алдыга бир депутатты коюп алат же бир кичине аты чыккан адам коюп алып эле жалдыратып алып келе берет. Ошол нерсени таштагыла. Аны энеси болушкак, баласы ыйлак деп, тренерлер, силерге айтам. Эгер болушсаңар, залда болушкула. Бу жерге келип болушсаңар, балаңар ыйлак болуп калат. Бу жерде карап тура берет. Жылдын Бу жерде жыгылганыга залга барып наказание. Караштуу Көк Жар айыл. Бу жерге келип үйрөтпөгүлө. Стадионуна келип олтурабыз, ошол жерде күрөш болуп жатат. Ноокат районуна караштуу Көк Жар айыл өкмөтүнүн Жийде айылынан Дүйшөбек уулу Нургазы укабыз той берип, балдарына сүннөт. Экөөнү тааныштырып коелу, болуп жатат. Токтоп туруң, токтоп туруң. Фамилия ким эле? Эргешев Мухаммед Кеңеш. Шакиржанов Нурбол, Кара Суу. Бул Мухаммед, а? Улукбек, Кара Суу. Экөө биринчи, экинчи орун үчүн ким жеңсе, 60 килограммда мына финал. Биринчи, экинчи орун үчүн арасында финал. Окуучулар арасында финал. Судья Кара Суудан эмес, Оштон. Ноокат районунун Кара Суу району күрөшүп жатат азыр. Судья единорожный судья Оштон уулу. Азыр мындан кийин чоңдордун күрөшү башталат. 70 килограмм үстү. Мына ак кыргы анан туруп эле чекеден бакырып кое бербей, чыр чыгарасыздар. Эми ортодогу судья, көчөдөн эле алып келген жокпуз. Судьянын көзү көр эмес, арак ичкен эмес да, ошон үчүн көрбөйт. Ошону бирге мына Көк Жардагы Көк айыл өкмөтүнүн дуктууларына жана ички иштер милицияларына. Кара. 60 килограммда чемпион аталган кара суулук балбан болду окшойт. Кол чаап коюңуздар. Мына күрөштүн тазасы ушундай болот. Что хотели? Я вам куда-то. Саттаров Адилет, кел. Саттар Алиев. Баймурзаев Авазбек, кел. Так, Кубаныч, Кубаныч, мага карма. Турдубеков Калмурат, кел. Так, мына кара суулуктун акыркы жакшы прием үчүн бир сувенир берилди. Кол чаап койгула. Жакшы чапкандар үчүн финалда. Бакытбек уулу Рустам. Бакытбек уулу Рустам Додоң, келгил. Так, Жакупов Кудайберди Додоң, кел. Жакупов Кудайберди Додоң. Болот, кел ал кагазыңды. Базарбаев Шабдан. Базарбаев Шабдан, чык өкү. Болот, утканын алып келесиң, утулганын жыртып саласың. Шарабидинов Асхат. Шарабидинов Асхат, жүгүр. Өзүңө шерик. Эле экен Баткен областы менен Ош областы. Өзү коңшуң тандап. Баткен областы, Лейлек району. Арипжан уулу Курсан. Додоңго додоң экен. Ака келдиби? Түндү кайтармак коет э. Доман аканыкасы. Мырзасалиев Элмир. Аскарали уулу Байыш. Ким Байыш, сенби? Аскарали уулу Байыш менен Төлөс күрөшөт. Кармаштыра бер. Кел, Куршан ака, ал. Мырзасалиев. Мырзасалиев, бияка. Сен мейде танда. Урматтуу ноокат кабарчы. Асланбек уулу Байтик. Биз дагы көрсөтөбүз, бизден алыстабай. Лайк көрсөтүп, финалына тартабыз. Я башына чогулуп калды. Байтик ким, Байтик? Байтик каяк? Неме кылмакта? Каров Эрбол. Эрболот, Каров Эрболот. Байтик, барбы Байтик? Жокпу Каров Эрболот? Кайров Эрболот жоктугунан поражение. Кайров Эрболот.